Почему очень важна роль вот этих органов самого Нацстаткомитета, да? Вот пример Сокулукский район, вообще Чуйская область взять, ну ички миграция менен Чуй областында эң көп жарандар көчүп келип жашап атышат, да? Эң көп, это никто не будет отрицать, любой областан. Но наши граждане там невидимки. В школах очередь, они вынуждены платить коррупцию, платить дополнительно деньги, чтобы их детей взяли сверх нормы. В садиках коррупция. Любой гражданин Чуйской области, кто есть, он знает. Көчүп келген туугандарыбыз вообще мындай эме укуктар да жок болуп атат. Больницада коррупция, потому что на врачей норма превышается в 3-4 раза, как же и в городе. И Нацстатком должен бить тревогу в каком плане? Көтөргөндөн кийин барып айтыш керек. Ошол эми Минэкономго, Минздравка, текшерүүчү органдар биякта кылмыштын саны көбөйүп атат, анткени жарандардын саны мындан ашып атат. Биякта деген врачей, если на врача норма там средняя советская норма была столько, сейчас она там в 10 раз больше. В Чуйской области официально под сколько там 190 тысяч человек зарегистрировано, неофициально проживает порядка 300. Это огромные цифры, огромные данные, но эти люди невидимки, потому что Нацстатком официально этих людей нигде не регистрирует. И вы об этом тоже знаете. Трансформация маселесіне тақап қойып. И вы должны поднимать эту тему. То же самое вам Кытай менен Кыргызстан ортосунда баджи кызматы дает цифры. У китайской стороны экспорт за 27 лет 50 миллиардов. У нас десятки раз меньше. Почему не поднимают эту тему? Они вам дали, вы у себя спрятали и положили. Вы должны это поднимать, говорить правительству. Вот здесь коррупция. Да. И все. А так банальным органам, который сидит этой переписью занимается, весь Советский Союз там собрался. Да. Правильно к вам претензии. Коллегалар көтөргөн мыйзамды тууралуу айтып атышат. Надо усовершенствовать. Но даже если мы поддержим, я просто очень надеюсь, этот мыйзам на бумаге не останется, что вы дальше будете принимать какие-то действия. По Чуйской области я постоянно поднимаю и говорю, реакция джоб, люди невидимки, сотнями тысяч по Чуйской области проживают. Наши граждане по Чуйской области превратились в невидимок. И вот этих сотни тысяч людей надо узаконить, их детям дать право жить наравне с остальными гражданами, пользоваться правами. Узаконьте их. И Нацстатком это тоже ваша задача. Мен қосымшаға айтып қойыншы, Эльвира Жыргалбековна аябай тура маселени көтөрдү да, вот мына Икмат Журупбаевич экөөчү. Акылбек Шакирович, Кытайдын Нацстатком менен прямой соглашение түзүңүз по обмен данными. Мына сизге азыр задача коюлду. Сиз мына СНГ менен соглашениеңиз бар, Европейский Союз менен бар, ООНдун алкагында тоже бар. Кытай менен напрямую түзүңүз, ошол 50 миллиардты, мисалы үчүн сиз азыр бул десятки раз меньшени таможнянын данныйын биз берип атабыз. А биз көрөлү Кытайдын Нацстаткомунун данныйын, туура? Ошондо истина чыгат. Биздин таможняда канча коррупция болуп атканын. Туура депутаттар замечание коюп атат. Урматтуу Мадемин Мурадылганиевич, бизге ошондой эме ырычак кылып бергиле, биз с удовольствием барып ошо ар бир эркек тамгабы, торгаткабы өзүбүздүн сотруднигибизди коюп туруп ошол жерде иштегенге даярбыз. Бирок третья страна буга таможня жооп берет бүгүнкү боюнча. Биз эми ага кирише албайбыз да. Ал үчүн сиздерден бир мындай Жоқ, бұл сөздер эмнеге айтылып атат? Чүйдөгү мектептерде 15 эсе көп окуучулар окуйт, кээ бир региондордо мектептерде бир окуучу үчүн килтеги мектеп салынып атат. Вот в чем разница. До чего Нацстатком мы должен фиксировать? Там у нас, вы даете же данныйларды. Мектепте деген 10 окуучу үчүн мектеп салынып атат деп. А чүйдө деген 3-4 сменага батпайт балдар. Люди невидимки, поколение невидимок растет. Они не нужны государству, что ли?